Биринчи январдан тартып аскамсыздуу үй-бүлөлөр электр энергиясы үчүн 50 ТН-дан төлөп башташат. Президент кол койгон жарлыкка ылайык 16 жашка чейинки балдары бар. Үй-бүлөгө көмөк мамлекеттик жөлөк пулун алган муктаж жарандар же үй-бүлөлөр үчүн электр энергиясынын тарифи 2022 жылдын 1 январынан тартып айына 700 кВт-саатка чейинки электр энергиясын керектөөдө 1 кВт-саат үчүн 50 ТН өлчөмүндө тарифти колдонушат. Министерство труда социальной защиты бизге список берет. Берген список менен биз абоненттерге отургузуп беребиз. Өзүбүз тараптан бүт иш-чаралардын бардыгы дайын. 1 январдан баштап, Кудай буйруса, бул тарифтер күчүнө кирет. Бүгүнкү кол коюлган указ аз камсыз үй-бүлөлөрдү камсыздоо боюнча, электр энергия боюнча 50 ТН-га чейин түшүрүү боюнча бул Садыр Нургожоевичтин элге болгон камкордугу, элге болгон өзүнүн иш-чаралары ошо аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн доходторуна, жашоо турмушуна жеңилдик болот деген ниет менен ушул указ чыгарылды. Энергетика министри Доскул Бекмурзаев бул жарлыктын максаты жана милдети 16 жашка чейинки балдары бар муктаж болгон үй-бүлөлөргө социалдык даректүү колдоо көрсөтүү болуп саналарын белгилейт. Бул цифра өзгөрүлүп турат. Мындай айтканда 110 000 бул азайып калышы мүмкүн, бул көбөйүп калышы мүмкүн. Бирок биз ойлоп атабыз, Кудай буйруса келечекте бул цифра азаят деп. Анткени аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн баары ал пороктон чыгып, жакшы камсыз болуп аткан үй-бүлөлөрдүн катарына кошулат деген ниетибиз бар. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылдын 15 октябрынан тартып электр энергияга жаңы тарифтик өзгөртүүлөр киргизилген. 1 кВт-саат үчүн төлөм жүргүзүүдө 700 кВт-саатка чейин 77 тыйын колдонулат. Ал эми андан жогору 2 сом 16 тыйын тарифи күчүндө. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 26 ноябрда коопсуздук кеңешинин жыйынында аталган жарандарга электр энергиясы үчүн тарифтерди төмөндөтүүнүн механизмдерин иштеп чыгууну тапшырган. Айзагам Шибекова, Нурдан Кырыпбеков, Пирамида.